بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatly dostlar, sabaqta Rasulullah jin jana şaytanlar alamy ödülüçü masalebis jinlerden tosuluvçu, korgonuvçu joldur, kurallar. Uşul masalede eň çoň bir masalege kelip toktogonbuz, eň çoň kuralga jana bardyk kurallardyň bardygy uşul negizdelerin biz aytyp ketdik. Bul bolsa şahada kelimesi, la ilahe illallah kelimesi. Uşul kelimenin şartlarını ötüp atkanbız. Bugünkü şartı 6-nчы şart. Bul as-sidq. As-sidq degen çynçylyk. Kalptın karşısı olgan çynçylyk. Çynçylyk degen bul til menen jürektün biri boluşu. Oşo la ilahe illallah kelimesini aytkan pende bunu çin dilinen, çin jürekten aytış gerek. Jüregünde aytıp atkan nersesi, tili menen aytkan nersesi menen jüregündөгү болгон ахвалы карама каршы болбош керек. Бул нерсе бар нерсе болгондугунан ошол шарт коюлуп кетип атат. La ilahe illallah айтууда чынчылдык болуш керек, шарт катары. Себеп дегенде кээ бирлер тили менен айтып жүрөгүндө болбойт эч убакта. Бул кимдер? Бул мунафыктар. Ошон үчүн Аллах Таала Куранда айткан: Аузу биллахи минеш-шайтонир-раджим. Я айюхаллазина аману иттакуллаха ва куну ма'ас-содиқин. Иман келтиргендер, Аллахка такыба кылып, чынчылдар менен бирге болгула деген. Чынчылдар менен бирге болгула деген ошол сөздөрүндө, иштеринде, акыбалдарында чынчыл болгондор менен бир болсоңор, ошондо ийгиликке жетесиңер деген сөз. Мындайча айтканда, адам баласы ким менен болсо, өзү табият ошол нерсеге ооп кетет. Мисалы үчүн жаман болсо дагы, эгер жалаң ошол жакшылар менен жүрө турган болсо, чынчылдар менен жүрө турган болсо, бара-бара калпыча деле адатына чынчылдык кирип калат. Ошон үчүн Аллах Таала ийгиликтин жолун бизге кабар берип атат. Чынчылдар менен болгула дейт. Ошондо акыретте ошолор менен бирге болосуңар деген сөз. Пайгамбарыбыз айткандай, адам баласы кимди жакшы көрсө ошо менен бирге болот деген. Эгерде чынчылдарды жакшы көрө турган болсоң, пайгамбарларды жакшы көрө турган болсоң, чынчылдарды, ошо сыддыктарды, ыймандууларды, мусулмандарды жакшы көрө турган болсоң, жана ошолордун жолунда жүрө турган болсоң, кыямат күнү Аллах Таала ошолор менен бирге кылып коет. Жаннаттын эң бийик даражаларында. Себеп дегенде чынчылдык бул нерседе эң негизги бир себеп болуп, бейишке киргизе турган. Аллах Таала Куранда айткан: "Хаза йоум янфау ас-сиддикина сидкухум" деген. Мына бул күн, кыямат күндү кабар берип атат. Чынчылдарга чынчылдыгы пайда бере турган күн деген. Чынчылдарга ошол чынчылдыгы пайда берет. Бейишке киргизе турган эң чоң себептерден болот деп атат. Ошол себептен пенде дайыма 3 нерседе чынчыл болуш керек. Бул сөзүндө, айтып аткан сөзү, тили менен айткан сөзү жүрөгүнө каршы болбош керек. Жана ишинде айтып аткандан кийин өзү биринчи эшиктен ошол нерсени кылыш керек деген сөз. Пайгамбарыбыздын сүннөтүнө ээрчиш керек деген сөз. Тыйылган нерсесинен тыйылып, буйруган нерсесин аткарыш керек деген сөз. Жана акыбалдарында, жүрөк амалдарында, дене амалдарында, жүрөк жана дене амалдары ихласка негизделиш керек деген сөз. Ошондо бул чынчылдардан болот. Тили менен эгер айтып аткан болсо, ла илаха илlalloh деп. Ла илаха илlalloh деген мен мусулманмын деген сөз, мен ыймандуумун деген сөз. Анда ошол нерсени жүрөгү четке какпаш керек. Бүт жүрөгү менен, бүт дини менен ошол айтып аткан нерсесин баарына ишениш керек. Бекем ишеним болуш керек. Жана ошол ишеним аны шахватын, каалоосун башкарыш керек деген сөз. Эгерде тескериче тили менен айтып туруп, ал эми амалын болсо, шахваты башкара турган болсо, каалоолору, анда бул чынчылдарга кирбейт. Анда бул кимге кирет? Эки жүздүү мунафыктарга. Аллах Таала Куранда эки жүздүүлөр тууралуу айтып кеткен: Аузу биллахи минеш-шайтонир-раджим.
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Адамдардың арасында ушундайлар бар дейт. Biz Аллахқа иман келтирдик жана акыретке иман келтирдик деп айтышат дейт. Тили менен айтышат дейт. Бирок алар имандуулар эмес дейт Аллах Таала. Алар имандуулар эмес дейт. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ошол тили менен айтуусу менен Аллах Тааланы жана имандууларды алдайын дейт. Бирок өздөрүнөн бөлөк эч кимди алдашпайт дейт. Ошол нерсени өздөрү да сезишпейт дейт. Ошо тили менен биз имандуубуз деп жагынып, жалбарып жүрүшөт. Bir кандай bir дүниелік максаттарга жетиш үчүн. Бирок ошону менен бирге өздөрүн алдашат. Мындайча айтканда кыямат күнү бул ичиндеги имансыздыгы сыртка чыгат деген сөз. Жана ошого жараса Аллах Таала жазасын берет. Фи кулубихим марадун фазадахумуллаху марада. Жүрөктөрүндө мерез оору бар дейт булардын. Ошол жүрөктөрүндө оору болгондугу үчүн, шек, күмөн, экиленүү болгон үчүн иман маселесинде жүрөктөрү оорулуу болуп ушул иштерди кылышат. Аллах Таала алардын оорусун дагы күчөтсүн дейт. Валахум азабун алимун бима кану якзибун. Жана кыямат күнү ошол калптары үчүн ушу дүйнөдө Аллахты жана момундарды алдап жүргөндөр үчүн чыдабаган азаптарга кабыл болушат дейт. Себеп дили менен жүрөгүндөгү жана ичиндеги нерселер дал келген эмес. Эң негизгиси ошо жүрөгүндөгү акыбал дал келген эмес. Мен мусулманмын деп туруп мусулмандар жек көрчү. Мен имандуумун деп имандуулар жек көрчү. Мен мусулманмын деп колунан келип турса дагы мусулмандарга жардам бербечи, балким тымызын зыян берчи. Ошонун баарын Аллах Таала көрүп жүргөн. Ошонун баарын Аллах Таала эсептеп койгон. Ахсохуллаху фанасух. Аллах Таала эсептеп койгон. Булар болсо унутуп койгон анын баарын. Аллах эчтекени унутпайт. Арзыбаган дүнүйө өтүп кетет. Алдамчылардын дагы акырети келет. Жана жооп бере турган күнү келет. Ошондо ошол арзыбаган күндөр көздөрүнүн астында көрүнөт. Жана астыдагы азапка кат өкүнүшөт. Ошол себептен бул акыбалдан чыгыш үчүн чыныгы иманды тастыктап, тобо кылып кайра келиш керек, кайтыш керек. Ошол дүнүйөнүн акыйкатын жакшы билиш керек. Убактылуу кемчиликтүү экендигин жана акырет жакшыраак жана түбөлүктүү экендигин жакшы билип, анан кылган иштеринен кол жууп, Аллахты көздөй сылжып умтулуш керек. Калпынан чынчылдыкка келиш керек. Себеп дегенде чынчылдык жакшылык алып келет, ал эми жакшылык бейишке киргизет. Ал эми калп жамандык алып келет, жамандык тозокко киргизет. Демек, дагы бир негизги бир ла илаха иллаллах келмесин айтуудагы бир эң чоң шарттардан бул айткан киши чын дилинен, чын жүрөктөн айтыш керек. Ошон үчүн хадисте келет, Муаз ибн Жабалдан келген хадисте, Сахи Муслимде келет. Муаз ибн Жабал айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мындай деген дейт. Кимде ким ла илаха иллаллах деп куәлік келтире турган болсо, жана Мухаммад анын элчиси деп куәлік келтире турган болсо, чын дилинен, чын жүрөгүнөн дейт. Аллах Таала бул кишини тозокко азаптабайт дейт, тозокко арам кылып койгон дейт. Ким болбосун, эгер ла илаха иллаллах Мухаммадун расулуллах деп чын дилинен, жүрөгүнөн айта турган болсо,
анда Аллах Таала буну тозокко киргизип азаптабайт. Ошол жерде чынчылдыкты пайгамбарыбыз шарттап атат, ачык айкын. Ошол жерде токтоп турабыз. Адаттагы бүгүнкү дуа маселесиндеги маселебиз бул пайгамбарыбызга айтылуучу салават тууралуу болуп аткан. Кайсы жерлерде шариатта келген салаватты айтуу. Ошо дагы бир жер бул азанчы айткандан кийин, азанчынын артынан кайталагандан кийин пайгамбарыбызга салават айтуу. Бул хадисте келет. Абдуллах ибн Амр ибн ал-Астан Сахих Муслимде келет. Ал айтат, мен ал уккан экен, пайгамбарыбыз мындай деген: эгерде азанчынын азан айтканын уксаңар, артынан айткан нерсесин кайталагыла дейт. Андан кийин мага салават айткыла дейт. Кимде ким мага бир салават айта турган болсо, ага Аллах Таала 10 эсе кылып берет дейт. 10 салават айтат. Ушул хадисте пайгамбарыбыз айтат, азанды укканда азанчынын артынан кайталайбыз. Азанды айтып бүткөндөн кийин пайгамбарыбызга Аллахума салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима иннака хамиду маджид. Аллахума барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад кама баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима иннака хамиду маджид деп азандан кийин пайгамбарыбызга салават айтабыз. Аллах Таала акыретте пайгамбарлар менен, чынчылдар менен, шейиттер менен бирге кылсын баарыбызды. Аллах Таала өзүнүн кең пейил мээримдигине бизди бөлүп, чынчылдар менен бирге кылсын. Жана жин шайтандардын зыянынан бизди жана биздин жакындарыбызды жана баардык ыймандуу мусулмандарды сактасын. Жана ошол сабактарыбызды ихластуу, берекелүү жана дайымдуу болсун. Субханакаллахумма ва бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.